Ассалому алейкум, урматтуу Нуркейжи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, достор. Бүгүн 17-число, 5-ай, 2022-жыл. Москва убактысы боюнча саат 10:30, 22:30. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Кезектеги автоунаа Kia Rio, 2016-жылкы, 1.6 механический коробка, туугандар, сатыкка коюлуп атат. Машинени историясында ДТП жок дейт, баардыгы родной дейт. Сиздер менен чогуу көрөбүз, туугандар. Документи боюнча айтып өтсөк, сразу оформление менен, генеральный доверенность бар дейт. Купли продажа жазып берем, өзүнө өткөзүп алыш керек дейт. Так, бизге ийгилик каалап коюңуздар. Алгач машиненин сырты боюнча бир сыйра сиздерге обзор кылайлы. Машиненин сырты боюнча, сол жагы боюнча баары жогу тептегиз, көрүп турасыздар. Анан анча мынча мындай чийилген жерлери бар, булар дагы баарын көрсөтүп өтөйүн сиздерге. Мыногу плафон аз маз сыныгы бар, поворот повторительден. Андан сырткары мындай капталдан караганда эшикте, эки эшикте тең аз маз царапина бар, аны жакшылап карасаңыздар билинет. Так, баллондору бири летний, бири зимний, кыскасы, разный экен. Төрт летний жаңы баллон алып эле салып койсоңуздар болот. Анан алдыңкы крыло боюнча мынакей көрүнүп турат бар жогу. Видеонун жүрүшүндө силерге вин кодду да чогуу көрсөтөбүз, андыктан бизден алыстабай, эгерде кимде ким каналга каттала элек болсо, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Ушундай арзан машинелерди көрбөй каласыздар, туугандар. Так, алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический күзгүсү. Ички салону боюнча, подогрев лобовое стекло, подогрев руль, корректор фар, мультируль. От алдырып көрөбүз. Мунун сцепленияны басып туруп от алдырат да. Так, кошумча бул жагында кондиционер бар, подогрев передний сиденье бар, механика, штатный мафону. Пробеги боюнча 297 464. Катализатор ордунда. Мотору жакшы экен, мотор өтө бодро иштейт экен. Так, кеттик. Анан чехолуна бир сыйра алмаштырып алыңыздар, көрүп турасыздар. Калган жагы жакшы эле. Ушу водительский жак полик резиновый, жакшы. Арткы салону боюнча дагы бир сыйра чехолун алмаштырып койсоңуздар болот. Эми арткы меткалар боюнча бир сыйра көргөзүп өтөйлү. Меткалары бар жогу ордунда, капоттун крышкасы чечилген, оң жак жагы боюнча дагы ордунда, арткы капоттун крышкасы чечилген эмнегедир. Бир сыйра көрөсүздөр. Вин кодду сөзсүз көрсөтөбүз сиздерге, тууган. Мына темирин коюп коесузбу? Оппа, ачып берип коесуз. А так, азыр мотор жагын көрөбүз. Так, бизде биздин көрүүчүлөрдүн арасынан алган адамдар дагы көп, саткан адамдар дагы көп. Машинени баягы чыгарганды чыгаргандай эле алып коюп атат. Наркы тешигине коесуз да, ошол жагына. Так, эми крылолор боюнча, крылосу родной экен. Ээсинин айтуу боюнча историясы таза деген, крылосу родной, болттору чечилген эмес. Капоттун крышкасы дагы таза, мотор жактары дагы өтө мына приятный экен, көрүнүп турабы, мынакей таптаза. Оң жак жагы боюнча дагы, оң жак жагы крылосу таза экен, крылосу чечилген эмес. Так, көрдүңүздөр. Так, документы сразу оформление менен, туугандар. Баасы боюнча 470 000, наличие алармандарга жакшы торг болот, туугандар. Көрүп турасыздар машинени. Да, бир сыйра айландырып көрсөтүп коеюн. Так, буга чейинки видеолордо, туугандар, видеонун башында 22синде боло турган диний иш чара, сөзсүз келиңиздер. Билеттер боюнча номерлер калтырылган. Билеттерди алып, буюрса, биз дагы 22си ошол жерде кызматта болобуз. Мына ушундай, достор, Kia Rio 2016, 1.6 механический коробка. Баасы 470 000 плюс торг. Машина состояниясы жакшы экен. Бир сыйра баллон алмаштырасыздар, оформить этип эле сразу айдай бересиздер. Бүгүнкү видео ушуну менен жыйынтыкталат. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта болуңуздар, бизден ыраазы болосуздар деген ойдобуз.